Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров улуттук валютанын колдонууга киргизүүнүн 30 жылдыгына арналган Бишкек эл аралык каржы форумуна катышты. Ал өз сөзүндө 30 жыл ичинде кыргыз сому көз карандысыз акча кредит саясатынын негизги куралы гана болбостон кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн туруктуулугунун жана өлкөнүн көз карандысыздыгынын ажырагы символу болуп калганын белгиледи. Геосаясий окуяларга байланыштуу глобалдык экономикалык туруксуздукка карабастан Кыргызстандын банк системасы туруктуу иштөөнү көрсөтүп жатканын баса белгиледи.